Бул бөбөктөр Жалал-Абад шаарындагы Симба окутуу борборунун тарбиялануучулары. Алар борбордун жетекчиси Нургүл Чүрөкова менен биргеликте гүлдөргө кам көрүүдө. Бул кооз гүлдөрдүн баарын балдар өз колдору менен эгип өстүрүп жатышат. Жаш наристелерди балабакчадан тартып жаратылышка, гүлдөргө аяр мамиле жасоого үйрөтүүнү директор айым өзү колго алган. Жылда эле гүлдөрүбүздү үзүп коюшат. Эми гүлдөп баштаганда үзүп коюшат, анан ойлонуп бир кыйтыр мамилеге түздүм да балдар менен. Ар бир балага, ар бир тайпанын баласына, ар бир балага бирден гүл берип, ошол гүлдү өзүн отургузуп, ошол сенин гүлүң, ошол гүлгө суу койгон, ошол гүлдү карагынын, эч кимге ошол гүлдү үздүрбөгүн, бул сенин гүлүң деп койдук эле, бизде 2 жылдан бери эч ким гүл үзбөйт. Жалал-Абад шаарындагы Алтургай өлкө боюнча алдыңкы билим берүүчү жайга айланган Симба окутуу борборун Нургүл Чүрөкова мындан 5 жыл мурун негиздеген. Өзү бир топ жыл мугалим болуп иштеп, андан соң жеке ишкерликке ыктаганы менен жан дүйнөсү жаш балдарга тартылып туруп алган. Өлкөдөгү билим берүү тармагынын аксап жатышы, сапаттуу бала бакчалардын жоктугу Чүрөкованын бала бакча ачышына түрткү берген. Ата-энелердин суроо талабына жараша, замандын суроо талабына жараша биз жакшы жакка өзгөрүп атабыз. Мисалы, ментальный математика деген азыр жакшы бир метод чыкты. Ал да бизде бар. Бий кружогу, дзюдо. Нургүл Чүрөкованын аракети менен жаш балдар кичинесинен тартып татыктуу тарбия алышууда. Айтор ар бир балага өзгөчө көңүл бөлүнгөн Симба окутуу борборунун тарбиялануучуларынын ата-энелери Нургүл айым баштаган жааматка ыраазычылыгын жашырбайт. Анткени дээрлик бардыгынын балдары бул бала бакчага келген соң жакшы жака өзгөрүп, көп нерсеге кызыгуусу күчөгөн. Мындай жыйынтык Чүрөкованын талыкпаган аракетинин натыйжасында деп билишет. Условиялар бардыгы жакшы экен. Ошондон бери жылыш бар, орус тилде сүйлөп калды. Жакшы, мындай окуганды билет, жазганды билет, тамгаларды тааныйт. Бала бакчаны ийгиликтүү иштете баштагандан туура бир жылдан соң ата-энелердин суроо талабына ылайык Нургүл Чүрөкова башталгыч класстардын мектебин ачты. Учурда Симба окутуу борборунун бала бакчасында жана мектебинде жалпысы болуп 150 бала тарбияланууда. Азиза Бусурманкулова, Эркин Салиев, 7-канал.